Саламатсыздар, урматты Супер ТВ каналынан көрүүчүлөрү, ошондой эле Супер ТВ YouTube каналынан катталуучулары. Бүгүн биз жогорку кеңеште Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун тез жардам ооруканасы болуп өзгөрүшүнө кандай көз карашта экенин депутаттардан сурап көрөбүз. Анан кийин негизи эле ушул Алымкадыр Бейшеналиев менен Сабырбек Жумабековдун ортосундагы тирешти чындык ким тарапта экенин дагы сурап билебиз. Бизден эч кайда алыстабаңыздар. Эми кечээ биз тиги министр менен жолуккандан кийин түптүз көз караштам. Анткени чындап келгенде шаарыбыз чоң, 1,5 миллион эл жашайт. Анан эми ал жерде кандай оору болбосун, булар апарып жатса турган бир жерге апарып карайбыз атат да. Түрлү көз караштам. Ушул чыр пайда болду министр менен мурдагы жетекчинин ортосундачы. Сиз дагы кечээ парламентте ошол нерсени айттыңыз. Анан кийин ушул чырда чындык ким тарапта деп ойлойсуз? Эми бул жерде баягы чындап келгенде эки тарапта тең чындык бар. Эми ошол жерде канча да эмгеги сиңген академик Жумабековдун өзүнүн чындыгы бар. Азыркы министрдин да чындыгы реформа кылып, эми алдыга жылуу чындыгы бар экөөнүн тең. Анан эми кечээ министр деле айтты, азыркы академик ошол ордунда эле калат, ошол кабинетинде калат, ошол эле азыркы иштеп жаткан травматологиянын ошо жерде жетекчи болуп калып калат депчи. Эми мындай айтканда бул экөө тең бирдей болуп калабыз, эч кандай мындай ущерб жок да. Мен эми кечээ комитетти өткөрдүм. Ошол саламаттык сактоо министрин чакырып, ошол кандай кырдаал болуп атат деп биз дагы комитетке чакырып кызыктык. Негизи саламаттык сактоо тармагына реформалар керек, баарыңыздар билесиңер. Бир оорукана кайрылыш өтө оор, акча жок болсо андан да оор. Ошон үчүн чында эле реформалар керек. Бул ушул чөйрөгө. Анан ошол эле учурда биз кечээ ушундай катуу эскертип сурандык министрди дагы этиканы ушундай сактап, бири бириңер даражаңарды, силер академиксиңер өзүңөр дагы бири бириңер даражаңарды сактап, сыйлап, элге туура үлгү көрсөтүп реформа жасагыла мыйзам чегинде дедик. Эми мен ошол жеке пикирим да ошондой. Себеби биз мен түз караштам. Себеби биз миллионный городбуз, Бишкек шаары сөзсүз түрдө болуш керек. Рахмат. Анан кийин ушул чырда ким тарап туура деп ойлойсуз? Алымкадыр Бейшеналиевпи же мурдагы жетекчиси Сабырбек Жумабековпу? Эми ал боюнча мен мындай жеке оюмду айта турган болсом, эки кишинин айынан бир чоң бир мамлекеттин чоң больницасы арка кетпеш керек. Эки кишинин экөө үч ара чечип алыш керек. Эгерде чындыгында талас эли деп айткан болгон болсо туура эмес. Анан жеке өзүн айткан болгон болсо мен ал өзүнүн пикири деп эсептейм. Рахмат. Менин көз карашым кандай десем, эгерде бирөөгө катты тийип калышы мүмкүн. Негизи мен аны эле айтпайын. Негизи бул здравоохранение реформалоо кылыш керек. Бизде мен жеке оюм, мен убагында ошо Минздравды текшергем. Анан кийин менин оюмча мындай да, жеке эле ошол 4-чү горбольница боюнча мен баягы илгеркиче эле билем аны. Негизи бардык ушул медицина тармагын айтайын дегеним, кээ бир жерлерде бир академиктерибиз бар, билгертен бери эле. Анан менин оюмча, жеке пикирим, эгерде сен чын эле жакшы академик болсоң, сенин жок дегенде бир 5-10 окуучуң сенден да ашып кетиши керек болчу. Менин оюмча бүгүнкү күндө ошо президенттин тегерегинде командасында душмандарды президентке чогултпай, президенттин командасына канчалык көбүрөөк досторду чогултса жакшы болмок. Ар бир адам менен мына бүгүн окуп калдым, Беш Олгур Садыркулов боюнча ошо киши ушундай эмеси бар болчу да, уюштургуч, ар бир кандай оппозиция болбосун сөз табыпчы, президентке жакындатчы, барып сүйлөшчү, эч качан конфронтацияга барбачу эле. Менин оюмча бүгүнкү команда ким болот, Мадумаров болобу, башкалар болобу, ар бир адам мындай тил табышса болот. Кээ бир адамдын баасычы, бир чайнек чай, бир чайнек чай отуруп алып чай ичип, ай кандай эмне үчүн дегенде, менин оюмча ким болбосун Кыргызстанды баягы өнүктүрөм деп
бардык эле ушундай бир каалоосу бар, бирок ар бирөөнүн көз карашы башкача, мүмкүн бирөө башка жол менен кетем дегендей болуп атат. Бирок жалпы ушул Кыргызстанды карасаң оппозицияда, позициясында бар айтып атпайбы, өнүктүрөбүз, кыргыз элине бир жакшы нерсе алып келебиз депчи. Ошол үчүн бүгүнкү күндө ушуну ызычу кылбай бир мындай сөз менен өздөрүнчө үйлөдөн сыртка баарын алып чыгарбай, анан баягы министрдин да мындай эмеси курч экен, бул да үйрөнсө болот эле министр катары. Эмне үчүн дегенде, бирок жасап аткан иштери, конечно, реформа кылыш керек, бирок кичине врачтарга өзүнүн балдарындай караш керек да. Министр болгондон кийин эми чыдаш керек, бирөөсү может катуу айтат, бирөөсү эметпейт, мындай сүйлөшүү жолдору менен бүтүрсө болот эле да менин оюмча. Анан карабайсыңарбы, эки адам урушкандан кийин врачтарды кошо тартышып, эми ал врачтар да эртең калып калат да орто жолдо. Эч кандай бул жерде саясат жок, иш абдан жакшы карайм. Себеби оор оорун алып алып көрүнгөн жакка больницаларга ташып жүрө берет да, ошол бир борборго алып барып биринчи жардамды көргөзүп анан ошол жерден бөлүнсө жакшы болмок да. Анан эми ал эми министрлик реформа кылып атам деп атпайбы, өзү жооп берет да, канды каяка коет, өзүнүн чарбасы да. Анан ошол мурдагы жетекчи менен ошо саламаттык сактоо министринин ортосундагы тирешти азыр тирешке айланып кетти десек болот да, чындык ким тарапта деген пикирде сиз жеке пикириңиз? Мисалы экөө тең, бирөө министр, бирөө анын кол алдында иштеген кызматкер. Бирок кол алдындагы иштеген кызматкер дүйнөлүк наам салган адам да. Эми аны менен министр иштешкиси келбей атса, демек бир чечимге келиш керек. Бирок мындай жол менен барбаш керек эле да, барып эми аны акырын сүйлөшүп мындай кыл, эми бардык нерсени сүйлөшүү жолу менен чечсе болот. Эгер ал Жумабеков аксакалга деле айтса, момундай болуп атат, момун жерге керек болуп атат бизге, сага башка жактан карайлы десе, эми сүйлөшүү мындай да, мен өзүм бардык нерсени сүйлөшүү жолу менен чечилсе деген пикирдеги адаммын. Билбейм, ал ансыз деле тез жардам болчу эле да, ким бутун сындырган болсо ошол жака барчу эле да. Ал жерде менин айылдашым бир иштейт, ушу Убайдулла деген жигит, ал мен канча барсам бүт авария болгон, кырсык болгондор баары ошол жака алып барчу эле да. Анан эмне өзгөрүлдү мен түшүнбөйм. Бул жерде Алымкадыр Бишеналиев кызыктай мындай кээ бир учурда артисти жооп берип атат кооздотуп, бирок негизи андай институт бизге керек. Ортопедия тармагы боюнча бизге албетте илимий изилдөө институт керек. Ал эми тез жардам боюнча мына кечээ эле интернетте окудум, ал жака скорая помощь алып барбайт экен да азыркыга чейин. Демек айтылган сөз менен иш бир аз дал келген жок да, ошондуктан керек, маселе жок. Но мен билбейм, бул жерде маселе болгон эмес, талаш жок болчу да. Ал жерде хирургтар келген кишилерди, мен 1989-жылы милицияда иштегенде бир авария болуп, бирөөнүн буту сынганда мен жеткиргем да, ошол больницага жеткиргем. Кийин анча мынча бир тууган иним бел буттарын сындырганда мен ошол жака алып барчумун да, скорая помощь менен алып баргам. Эмнегедир ал маселе болуп калды, мен түшүнбөйм. Жеке тиреше болуп калдыбы, же бири бирин көрө албай калдыбы? Менин оюмча бул жерде бир аз ишти жакшыртуу максат болбой калды да. Ал эми жалпы здравоохранение, саламаттык сактоодо реформаны бирдике алып келиш, бул сөз жок, керек ал. Анан тиреш деп калбадыңыз, тирешке айланып кетти депчи, бул тирешти чындык ким тарапта деп ойлойсуз? Чындык Жумабеков тарабында болуш керек да. Ал айтты го, мейли маселе жок, жетекчилигин бошоткула, бирок институтту тийбегиле деп айткан да. Ошондуктан калыстыгы үчүн эгерде ушундай болсо, ал институтту калтырып туруп, ал иштей берсин, скорая помощтун аркы бөлүгү иштей берсин, ал жерде көптөгөн мүмкүнчүлүк бар да. Чын айтканда биз жаңы имараттарды куруп, жаңы больницалар, заманбап больницаларды курушубуз керек да. Биз администрациянын корпусун эмес, биз заправканы эмес, биз тиги туалетте 2 миллион, мектепте 2 миллион сомдук туалеттерди эмес, биз ошондой больницаларды куруп туруп, ачып туруп, анан салтанаттуу түрүндө ачып, ушул жерде скорая помощь кылсак өтө жакшы болот эле да. Тем более мына кошумча айтканда өкмөттүн башчысы азыркы Акылбек Үсөнбекович мактанган жери калбады го, биз профицит менен чыктык. Эмнегедир биз комитеттерди карап атканда көпчүлүк сурообузга каражатыбыз жетпейт, өткөн жылда жетпей калды деп айтып атышат. Кечээ биз комитетти караганда өткөн жылы 4500 бала үчүн мектеп курулган дейт. Мындайча айтканда 2 мектеп эле курулуптур да.
kalgan bar ремонт болуп тур. Ошондуктан бул жерде изилдешиш керек. Мына бюджет аткарышын карайбыз. Эгерде биз профицит менен, демек бул ашык жакчы менен чыккан болсок, анда кенен жетиш керек болчу да барына. Ал жетпейди. Ошондуктан мен ойлоп атам, иштеп жаткан илимий институтту тийбей туруп, жаңы имарат, жаңы больница курсак өтө жакшы болот да. Заманбап техникага камсыз кылып. Эми бул министрдин реформасы деп эсептейм. Эгер буну эми башталышы болуш керек. Эми көрөбүз го, эми кандай деңгээлде реформа кылат. Азырча мындай айтууга эртелик кылат го. Ошол мурдагы жетекчи Жумабеков менен ошо Алымкадыр Бейшиналиевдин ортосундагы тирешке айланып кетти да. Бул тиреште чындык ким тарапта деп ойлойсуз? Негизи бул жерде министр туура эмес айтып койду. Жана региональный бир таластыктар, анан оштуктар, анан баткендиктерди бөлбөш керек бул жерде. Бул министр да өзүнүн оорубун болуш керек да. Ошол жерден министр чоң ката кетирди. Ортопедия жана травматология илимий изилдөө борборунда чыр чыкты да. Тез жардам ооруканасын кылып өзгөртүүдөчү. Буга сиздин көз карашыңыз кандай? Өзгөртүү туурабы негизи? Эми муну баягы министр өзүнүн мойнуна алып атат да туурабы, ошол себептен эгер туура эмес болгон болсо муну баягы тарап көрсөтөт да. Ортосунда чыр пайда болду десек дагы болот. Бул чырда кимдин чындык ким тарапта деп ойлойсуз? Жумабеков менен Алымкадыр Бейшиналиев. Ага жооп бериш үчүн мен ошону изилдеп чыгышым керек. Тек каршы мен аңгылайм жокмун, карагам жокмун. Чоң рахмат. Чынын айтсам мен азыр өзүмдүн мыйзам жаатында алгачкы мыйзам конституцияга жергиликтүү мыйзамдарды иретке келтирүү максатында өзүм комитетти жетектеп калгандан кийин ал маселеге кызыкпадым да, килгишпедим дагы. Эми бир сыйра жана жаңылыктардан кулак чети менен угуп калып аттым. Анан мен өзү ушундай адаммын да, бир нерсени билбей туруп, жең ичинен түшүнбөй туруп А же Б деп айта албайм. Ошон үчүн мен килгишкен жокмун. Мен ойлоп турам, кандай болгон учурда да бир нерсе сөзсүз түрдө эске алынышы керек. Ал карапайым жөнөкөй ооруп калган адамдардын кызыкчылыгын эске алыш керек. Оюм ушундай. Мейли, жакшысыңыз. Баягы билбей туруп айтыш кыйын да. Мен чынында бийлик дегенге маселе эмнеде экендигин мен түшүнө албадым чындыгындачы. Бирөөнүн мыкты профессионал экенин билем, бирөөнүн анын жетекчи экенин билем. Жетекчинин өкүмүнө баш ийген адам баш ийиш керек, ал жагы да бар. Ошол эле мезгилде андай ортопед деле дайыма эле жарала бербейт да. Ошон үчүн бул маселе мындай акыл менен чечилсе болмок, бирок маселенин түйүнү, тамыры эмнеде экенин мен чындыгында түшүнбөдүм. Жакшылык менен чечилсин, мынчалык бир ыз ычуу болуп элге чыгып кеткенде жакшы болгон жок деп эсептейм. Мен ойлойм, туура эле. Эми министрге реформа деп жүктөлсө, министр өзүнүн деңгээлинде реформа жүргүзүш керек. Ал жыйынты кандай болот, аны убакыт көрсөтөт. Эми тез жардам деген сөзсүз болуш керек. Бизде Бишкекте өзүңүздөр көрүп атасыздар, мындай тез жардам кызматы бир аз мындай аксагандай сезилет да. Туура эле деп ойлойм. Экөөнүн ортосунда ушу мурда жетекчи менен министрдин ортосунда чыр пайда болду да, тиреш. Бул тиреште чындык ким тарапта деп ойлойсуз? Өзү бул чыр туура эмес көрүнүш болуп калды. Эми ким тарапта деп мен айта албайм. Мен эми медицинада кесипкөй эмесмин. Өзүлөрү чечишет го. Рахмат. Бишкек травматология жана ортопедия илимий изилдөө борборунун тез жардам ооруканасы болуп өзгөрүшүнө айрым депутаттар колдошорун билдиришти. Ал эми айрымдар болсо реформалоо дагы керек, бирок ошол министрдин сөзүндө кандайдыр бир түшүнбөстүктөр бар деген дагы пикирлерин билдиришти. Биз болсо сиздер менен коштошобуз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.